Ассалому алейкум, урматтуу теле көрүүчүлөр, кутмандуу кечиңиздер менен, айымдар жана мырзалар, интеллектуалдар! Бүгүн ЭлТРде жайкы сериялар, Билерман Ордодо жайкы сериялар башталды. Биринчи тур. Баарыңыздарды бүгүнкү оюнга кош келипсиздер дейбиз. 5-июнь 2022-жыл. Мына биз ушинтип жайга дагы жетип келдик. Бүгүн сиздердин назарыңыздарга мына ушул команданы биз чакырганбыз. Бул команда No Name тамашоо командасы. Команданы сиздер, No Name, баарыңыздар жакшы билесиздер. Кыргызстандын булуң бурчуна чейин бул биздин шайыр кыз жигиттерибиз өздөрүнүн өнөрлөрүн тартуулап келүүдө. Анда эмесе, урматтуу теле көрүүчүлөр, биз команда курамын ордого чакырууну баштайбыз. Демек, бүгүнкү оюнда биринчи турга Динара Багышбаева чакырылган. Динара Багышбаева, билесиздер, акыркы убактары кино жаатында актриса болуп дагы бизди көптөгөн комедиялык кинофильмдер менен кубандырып келет. Динара, кош келипсиз. Кийинки катышуучубуз Эркайым Сапарбекова. Эркайым Сапарбекова биздин клубдун мүчөсү. Бүгүн бул командага, мындайча айтканда, команданы колдоп, жардамчы иретинде командага атайын чакырылган. Эркайымга да ыраазычылык билдиребиз. Жана үчүнчү катышуучубуз Эмил Токтошев, Йома. Актер, вайнер, тамашоочу, КВН актер, айта берсе, айта берсе, айта берсе, бүгүн сөз бүтпөйт Эмил мырза жөнүндө. Нурлан Токтошев. Нурлан Токтошев команда мүчөсү. Бешинчи катышуучубуз Икрам Юлдашев. Икрам Юлдашев кандай ырым менен келди билбейм, бирок бир ырымды жасады Икрам азыр. Оюнга жардам береби же жокпу, ал ырым көрөбүз. Жана команданын капитаны, баарыңыздарга белгилүү шоумен, алып баруучу, тамашоочу Кадыр Жарматов. Мына, урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн да аябай позитивдүү оюндун күбөсү болобуз деген ойдобуз. Мына ушул команда сиздерге каршы оюн жүргүзөт бүгүн. Маанайыңыздар кандай, Кадыр мырза? Команда оюнга даярбы? Өзүңүздөрдү кандай сезип жатасыздар? Кудай буюрса, команданын даярдыгы абдан жакшы. Биз даярбыз. Түнү менен Икрам тахажжуд окуп чыкты. Кудай буюрса, биз даяр, утабыз. Командага ийгилик. Командага ийгилик каалайбыз. No Name үчүн минутта чындыгында өтө көп убакыт эмес. Анткени буга чейинки сахналарда, КВН, тамашоо программаларында дагы тапкычтыгы менен No Name ар дайым биринчи орунду алып келген. Бүгүн дагы ойлойбуз, ушундай эле тапкычтык менен телекөрүүчүлөрдү балким жеңет болуш керек деп. Эми биз азыр алдыда оюн кандай болот билбейбиз. Демек, урматтуу телекөрүүчүлөр, мына ушул команда сиздерге бүгүн каршы ойнойт. Жаңы кошулган телекөрүүчүлөр болсо, биздин экрандагы даректерди тезирээк жазып алыңыздар, уюлдук телефондорду алып. Демек, биздин Инстаграмдагы баракчабызды катталыңыздар. Инстаграм Билерман_Ордо. Эсеп азырынча 0-0. Биринчи раунд. Кадыр мырза, Билерман Ордону канча убакыттан бери көрүп келесиз? Жаштыгымдан бери көрөм, чындыгын айт. Бир топ жылдан бери, э? Ооба, бир 10 жылдан өттү. 14 жыл болду эфирге чыкканыбызга. Биринчи раунд. Сиздерге каршы Жумабаев Абдыразак Нарын облусунан суроо жөнөткөн. Урматтуу билермандар, урматтуу команда. Белгилүү Голливуд актеру Том Хэнкс жөнүндө суроо болмокчу. Том Хэнкс бул аябай көптөгөн кинофильмдерге катышкан. Ошол актер куурчак кийимдерин чогултууну өзүнө мындай адат кылган. Эмил мырза куурчак кийимдерин чогултууну адат кылган. Бирок анын үйүндө куурчактар деле жок. Ошончо бир кийимди кийгизе турган куурчак деле жок. Чемоданда куурчак кийимдер болсо, айтпай эле коелу, аябай кийимдер көп чемоданда. Жана Том Хэнкс конокторуна аларды дайыма көрсөтүп мактанат, ошол куурчак кийимдерин. Сиздерге суроо: үйүндө куурчак жок болсо, Том Хэнкс бул куурчак кийимдерине манекен катары эмнени колдонот анда? Минута кетти. Кукольный театрда иштейт. Куурчак чогултса, үйүндө жок болсо, значит, театрда иштейт. Кукольный театрына жаш балдар көп келет, жаш балдарга кийгизип, ошолорду колдонуп көрсөтөбү же? Бул жерде Жок. манекен катары деп атат, значит, бир нерсе керек да манекен катары колдонгон. Мисалы, Эми ал колун колдонгон эмес, мисалы, куурчак үчүн. Кукольныйда өзү кол ойнойт да, кол менен куурчактар мынтип. Манекен. Жип, таяк, зымдар болушу мүмкүн. Дагы Манекен. куурчак кийимдерди эмнеге кийгизип эме кылса болот? Эмнеге? Манекен катары. Белки дагы бар да, үстүнөн ойнотот го. Да, неме. А, жип менен. Ниткалар. Жип менен. Жиптер. Нитка ойнотупчу. Жок, мейли, бул манекен катары эмнени колдонгон? Запасный баллон колдонгон эмес, а? Манекен катары, может, колун эле колдонуптур. Колунубу? Кол деле да. Колбу, э? Кол. Значит, бойдок бул адам. Күлкү орун жок. Күлкү кылбайт да. Эгер бойдок болгондо, ошодон Куурчакты башка эмнеге кийгизиши мүмкүн? Бир эле колго болсо, өзүнө кийгизет да. Же жаш Анчалык бала. чоң. Жок, эми Бул жерде азыр куурчактын чоң кичинекейин айтып. Куурчак топтомой адаты бар да. Коноктор келгенде манекен катары. Коноктордун өзүнө кийгизип коюшу мүмкүн. Анда кантип мактанат? Анда мактанат. Куурчак кийим конокторго батпайт да, коноктор чоң да, туурабы? Куурчак кийимдер деген баягы. Ким жооп берет? Бул суроого, урматтуу алып баруучу, командабыздын аксакалы Нурлан мырза жооп берсин. Нурлан Токтошов. Кайсыл вариант? Менин вариантым же Эркинимдикиби? Экөөңөр маслихатташкылачы. Икрам баягы бул жерде. Том Хэнксти биз тааныйбыз, ал Голливуд жылдызы, өтө эле баягы актерский жагы дагы жакшы да аныкычы. Анан ошону өнүктүрүш үчүн үйүндө кээ биркилер 40 күнгө каманып алып, ушинтип кылышат экен да. Мисалы үчүн, баягы Репетиция кылат. Да, репетиция кылыш үчүнчү. Ошон үчүн биз ойлодук элек, колуна кийгизип алып туруп даярдайт өзү менен өзү сүйлөшкөндөчү. Даже кээ бирки актерлор ушинтип атып жинди болуп кетет экен да. Ошон үчүн биз ойлодук, колуна кийгизип туруп сүйлөшө берет, сүйлөшө берет, анан ошого жараша тиге берет, анан конокторго көрсөтө берет. Ар кандай образды биринчи колуна тигип көрөт да. Бул ойной турган, мисалы үчүн, сценарий берсечи, бизге сценарий берип коет го. Ооба, туура, мен деле «Аватарда» кинодо ойногондо ушинтип. Демек, жооп кабыл алынат. Бул жерде кинофильмге көбүрөөк тартылып жүргөн мына Кадыр, Икрам, мисалы үчүн, Динара, Эмил. Кино жаатында кандайдыр бир сыйлык бар да сиздерде. Динара, мисалы үчүн, сиз кайсы бир сыйлыкты алгансызбы? Ооба, «Мыкты актриса» дегенди алгам. «Мыкты актриса» дегенди алгансыз. Кандайдыр бир статуэтка бергенби сизге? Статуэтка эмес, ушундай неме, кандай десем, статуэткага окшош эмне деп. Сувенир да? Жок, сувенир эмес, кубок да, типа. Кубок сыяктуу. Статуэткабы? Кубок сыяктуу статуэтка да, «Мыкты актриса» деген, э? Ооба. Эмне үчүн мен муну сурадым? Том Хэнкс бул белгилүү актер, Голливуд жылдызы. Демек, сөзсүз түрдө буларда эмне болот? Оскар. Оскар. Оскар сыйлыгы болот. Том Хэнксте Оскардан эки дааны бар. Нурлан, эки дааны Оскар бар. Ошол келген конокторго бул куурчактардын кийимдерин Оскарга кийгизет. Эми Оскарды элестетип атасыз да, статуэтканы, ал кийими жок адамга окшош негизи. Куурчактардын кийимин кийгизип, ал ошондой өзүнчө бир адат бар экен, келген конокторго Оскарларга мындай мактануу иретинде куурчак кийимдерин кийгизип мактанат экен да, «Менин эки Оскарым бар» дегендечи. Оскарды алуу өтө кыйын, билесиз. Ошон үчүн Том Хэнкстин мына ушундай адаты бар экен. 1-0 азырынча эсеп. Нарын облусунан Жумабаев Абдыразак аттуу телекөрүүчү бул суроону телекөрүүчүлөр тарапка упай келишине себепчи болду жана биз 0, оюнубуз улантылат. Экинчи раунд, экинчи раунд. Кино жаатында сүйлөшүп калдык. Динара, акыркы тартылган кинофильм кайсы болду сизде? Кайсы кино тартылдыңыз? Акыркы тартылган кином «Кайнене 2» болду. «Кайнене 2». Мен ал кинону көрдүм, аябай жакшы комедия. Режиссер ким анын? Сапар Сайназаров. Абдували Туйчиев Чүй облусунан силерге каршы суроо берет. Негизи кинофильм Кыргызстанда тартуу акыркы күндөрү кинолор көбөйдү, бирок ошол тартылган кинофильмдердин канча пайызы өзүн актайт деп эсептейсиз, Динара? 30, может, 50% актаса керек деп ойлойм. 50%га жакын, э? Же андан көп. Мисалы, Кыргызстанда бир жылда бир 50-60 кино тартылса коммерческий, ошонун бир 10дою гана өзүн актайт, калгандары бүт артка кетет да. 50-60 кинонун 10у гана, э? Ооба. Урматтуу команда, эгерде бул каарман, кайсы бир каарман жөнүндө айтып атам, өзүнүн жолундагы баардык кыйынчылыктарды жеңгенде, анда ал спорттун бир нече түрлөрү боюнча жеңишке жетишмек. Мисалы, лыжа жарышы, парустук спорт жана альпинизм. А бирок ал бул тоскоолдуктардын ар биринде башкалардан жардам сураган. Мисалы, карышкыр, кит жана бүркүт. Урматтуу команда, сиздер советтик кайсы бир чыгармадагы каармандын атын айтыңыздар. Бул баарыбызга белгилүү каарман, жаш балдардан чоңдорго чейин. Минута кетти. Ким? Маугли. Жок, Маугли эмес, бул кар жөнүндө көп сүйлөп атат да. Кар? Лыжа деди. Лыжа. Альпинизм деди. Суук жер, бийиктик жер. Эме эмеспи? Бүркүттү Баягы айтып атат. путешественник ушундай. Джеки Чан эмес, а? Том Круз эмес, а? Советтик кино деди. Жаш балдар деп атат бул жерде, мультфильм да болушу мүмкүн да. Ооба, ошо. Жаш балдар деп атат же детский фильм болушу мүмкүн. Тондуруп коет эле го жаш балдарды, ким билет ошо кыздын аты. А, немеби, Снежная королевабы? Ал нелер менен жүрөт? Бүркүт менен жүрбөйт ал, а? Бүркүт, кит, карышкыр. Мына, бүркүт тоого чыкканга жардам берет экен, карышкыр лыжада, могу кит муздун үстүндө да. Ким ошо каарман, э? Сууда жүргөндө кит. Сууда жүргөндө кит. Бул баягы кино башталып атканда эле советский мындай бир дельфин секирип чыгып, знагын ошондой болчу беле. Кадыр, өзүң жооп бересиң. Жооп жок. Жооп бере любой. Урматтуу команда, Кадыр мырза, бир аз команданын дагы талкууда суздук бар, бирок азыр Динарадан, Икрамдан бир илмек пайда болду. Негизичи, бир аз, бир эки кадам жакындашты жоопко. Жардам аласыздарбы залдан? О, алайлычы. Просто мындай. Кыйналып кеттик. 1-1 болуп ойнойлу. 1-1 болуп алайлы дейт. Кетти 20 секунда. 20 секунда. Бул каарман доктор Айболит. Бир серияларында ошол бир жаныбар дарылаганы барганда, ушулардын жардамы менен жетип барат ошо дарекечи. Жаныбарлар жардам берип. Айттым го мен, жок, айтып атпаймынбы, ошо доктор Айболит кит, кара кит алып келип деп таштап коет да, ыры дагы бар эле. Ошондо доктор Айболит да. Бул сурообузга Икрам деп. Окончательно? Да. 20 секунд аяктады, ордон жардам бүттү. Кадыр мырза. Залдын жардамы боюнча эми жоопту өзүм айтып кое берейин. Доктор Айболит. Доктор Айболит. Залдын жардамы туура. Эсеп 1-1. Эмил мырза айтмакчы, эсепти теңдештирип алдыңыздар. Ооба, дух көтөрүп алдым. Негизи доктор Айболит деген вариант кимдир бирөөнүн оюна келдиби, Кадыр мырза? Жок, эч кимдин Жок. оюна келген жок. Менде деле эч ким, бирок мен ошол оюм ошол эле келди да, баягы капкара кит болот мындай келип суудан. Ооба, ошо кит түртүп жарыкка, кургактыкка чыгарат. Ооба, бирок ошол мультфильмди билбей атам, көргөм да, бирок аз деле көрөм. Атын эстей албадым. Эсеп 1-1. Үчүнчү раунд. Үчүнчү раунд. Кадыр мырза, чыгармачылыкта кандай жаңылыктар? Менимче, жакында концерт койдуңуздар, э? Ооба, буюрса, команда менен. Кандай болду концерт? Концерт жакшы болду. Борбордук стадиондо койдук. Коңшу өлкө Өзбекстандын популярдуу командасы келди, ошолор менен биргеликте дуэт концерт болду. Миллионбу же дизайн келди? Кайсы команда келди? Браво командасы. Браво командасы. Супер блиц. Супер блиц бул команда үчүн дагы бир сыноо, Кадыр мырза, анткени блицте үч суроо берилет, 20 секундадан гана убакыт берилет талкууга, бирок салыштырмалуу жеңилирээк суроолор болот, жеңилирээк суроолор болот. Сиздерге каршы биздин Москвадан мекендешибиз Азимбек Матраимов суроо берет. Урматтуу команда, «Титаник» кинофильмин көргөн болсоңуздар, ошол кинофильмдеги эпизоддорго келебиз. Алар «Титаникте» алар сегиз адам болуп, эки коллективге бөлүнүп иштешкен. Кыйроо учурунда алар элди кайраттуулукка. Тарбиялап, тарыхта калган. Кимдир бирөө жаны менен алек болуп жатса, булар элди кайраттуулукка чакырган. Кимдер булар? Минутта 20 секундда кетти. Это музыканты были. Оркестр до конца чертип турушкан. Элдер эме болуп качкан чакта да алар. Стоп, игра! Стоп, игра болду. Так, жооп даяр болсо, ким жооп берет, Кадыр мырза? Динара айым жооп берсин. Динара. Бул музыканттар болгон. Ушундай «Титаник» кыйрап атканда элдердин ушундай демин көтөрүш үчүн, ушундай паникага алдырбаш үчүн акырына чейин ошол музыканттар чертип, эч жака жылбай, жылбай ошол жерде көз жумган. Жооп туура. Эгерде, Динара, сиз кокус эми актриса катары дейлик, ошол учурга барып эле коюңуз, ошондой музыканттар монтип кыягын ойноп атса, кеме чөгүп атса, сиз кандай чуркап баратып көрүп калдыңыз да музыкантты: «Эй, жүр, жаның куткар», — дейсизби же «Ойноп тура бергиле» дейт белеңиз? Кандай? Эми мен ойлойм, музыканттарга мындай көңүл дагы бурбасам керек эле, өзүм жанымды куткарып атып. Эптеп кайыкка түшүш керек, э? Өзүм местомго издеп атып эле аларга да көңүлдү да бурбасам керек эле. Экинчи суроо. Мен күлдүрөйүн дедим эле да, майли. А, Эмил мырза. Да, болду, мен уже кийинкиси илхам кетип калды уже. Илхам каяка кетти? Сиз да «Титаник» кемесине түштүңүз беле? Ошону жок. Машинанын ичинде мен болгом. Бул суроо биз клубдун атынан даярдадык, биздин өзүбүздүн редакция даярдаган. Суроого көңүл буруңуздар. Майктын айтымында бул окуя комплекстерди кантип жеңүүгө болоорун көрсөтөт. Кайсы бир окуя да? Алгач башкы каарман өзүн сүйүүгө, андан кийин үй бүлөлүк бакытка, андан кийин падышалыкка татыктуу эмесмин деп эсептеген. Бул каарман сүйүүгө татыктуу эмесмин дейт, үй бүлөлүк бакытка, андан кийин падышалыкка да мен татыктуу эмесмин дейт. Урматтуу команда, сиздер бул каарман кайсыл мультфильмде ойногонун табыңыздар. 20 секунда кетти. Только мультфильм, жаш балдар чакырып алыпсыз да сиз. Майк, Майкты жөн эле айтып койду. Ал эми «Доктор Айболит» эмес, а? Падыша жана кандай? Сүйүү, бакыт, падыша. Сүйүү, бакыт, падыша. Падышалыкка татыктуу эмесмин, үй бүлөлүк бакытка, сүйүүгө. А, неме эмеспи, баягы немеге айланып калат го? Бул жерде падышалыкка Баягы неме, арыстан болуп. Арыстанга айланып калат го. Чайниктер үстүндө Сүйүүгө жүрөт го. Бул жерде бир Неме, «Красавица, чудовище». Ошо эмеспи? Жаш бала тууралуу айтып атат да. Үй Кадыр бүлөлүк мырза. бакытка жаш жетпейт. Караңыздар. Падышалыкка жаш жетпейт, сүйүүгө да жаш жетпейт. Ошо Майк татыктуу деген эмесмин бул деп атат. ошол каарманды дубляж кылган адамдын аты Майк. Майк ошентип айтат экен да, ушундай элес калган экен Майктачы. Эмеспи баягы? Нурлан мырза жооп берет. «Король лев». Үч деди да. Биз бул мультфильм «Король лев» деп ойлоп атабыз, ошол вопрос. «Король лев». «Король лев». Падыша арстан же арстан падыша. Арстан падыша, ошол главный герой да Симба. Сүйүүгө татыксыз болчу, үй бүлөлүк бакытка татыксыз болчу, андан кийин падышалыкка татыксыз болчу. Леон бирок падышалыкка татыктуулугун көрсөтөт, акырында сүйүүгө да татыктуулугун көрсөтөт. Бул «Шрек» болчу, урматтуу команда. «Шрек» мультфильми. Билесиздер, Фионаны корольго тапшырып коет, бар, кете бер депчи. Үй бүлөлүк бакытты дагы баалай албаган. Падыша болсо да болот эле Икрам, бирок падыша да болбой койду. Ал жок, мен жөнөкөй эле жүрө берем депчи. Бул «Шрек» болчу. Блиц раунд токтоду. Блиц раунд токтоп, кайрадан биз оюнга өтөбүз. Ал эми жалпы эсеп 2-1 болуп, телекөрүүчүлөр тарапка упай кошулуп калды, анткени супер блиц ушундай болчу. Акыркы суроо ойнотулбай калды. Төртүнчү раундка старт беребиз. Төртүнчү раунд. Бакыт Ташболотов, Сузак районуна силерге каршы суроо берет. Урматтуу команда, Европа мамлекеттеринде кезиккен бул кесип ээлеринин. Бизде деле болсо керек бул кесип ээлери. Бул кесип ээлеринин үч дене бөлүгүнө күч келген, дене бөлүгүнүн үч жерине күч келген. Биринчиси тизесине күч келет, экинчиси омурткаларына күч келет, үчүнчүсү бут алдына, таманына дейбизби же бутуна. Ушул үч дене бөлүгүнө аябай күч келет экен ушул кесип ээлерине. Мен айтар элем, айыл жеринде бул кесипке муктаждык жок, шаар жерлеринде муктаждык бар. Кайсыл кесип ээлери булар? Минута кетти. Тизелеп иштебей. Жок, тике туруп иш кылгандар эмеспи? Көп турат экен, оор көтөрөт экен, бирок тизелеричи жүгүрүп келип стоп болгондо ошондо ооруйт да. Мисалы үчүн, жөн эле көтөрүп жүрсөң, омуртка оорушу мүмкүн, бут ооруйт, бирок жүгүрүп сразу токтогондо тизе ооруйт да деп ойлоп атам да. Футболист эмес, футболист айылда бар да. Отуруп турганда дагы эме. Может, отуруп алып. Отуруп турганда дагы тизеге күч келет. Жок, отуруп алып тизе эмне кылат? Айылда кереги жок. Бул негизи портерлерге окшогон болуп атат да, портер деп коет го адамдардын. Шофербу? Жок, шофер эмес да. Таксист эмес э? Жок, мына жерден чыгып кетели, мына айыл менен шаарды салыштырып эле таап алабыз азыр. Мына үч нерсени издесек, бул полный кетип калабыз. Бизде азыраак кесип экен да, бар болушу мүмкүн дегенде караганда чет мамлекеттерде көбүрөөк. Европага баргансыңарбы? Кимдерди көбүрөөк көргөнсүңөр? Баягы эмеспи, эшиктин оозунда хостес. Ал эмес а? Ал көп тура берет да, көп турганда омуртка ооруйбу? Бирок айылда бул нерсеге эме кереги жок деп атат. Айылда гостиница жок да, шаарда бар да. Жок, бул тизе, омуртка, еще Кадыр мырза, демек, бул тизеси менен бир нерсени тиреп турушу мүмкүн, эгер күч келсе. Омурткасы менен да тирейт жана буту менен да тиреши мүмкүн. Шофер. Шофер да, таксист. Мен ойлор элем, Кадыр мырза, бул иште сиз мен иштебейм десеңиз керек эле, Икрам дагы, анткени анын оорундугун назарга алышыңыз мүмкүн да. Мен иштебейм буда дешиңиз мүмкүн балким. Жок, сен жооп бере бересиң. Эмил мырза жооп берсин, Эмилдин вариантын угалы анан. Эмил Токтошев. Ошто бул кесип. Эми мындай болуп атат да, урматтуу алып баруучу, бизде Ошто гостиницалар көп, эми ошондой болуп атат, ошого мени берип коюп атат. Бизде гостиница көп, бирок гостиницада оозунда туруп, баягы шляпаны кийип алып туруп тосуп алган адам жок да, аз, андай жок деле. Европада көп. Баягы бирөө келсе, учурашып, эшикти ачып берип. Тизесине макул дейлик, анын бутуна күч келет дейлик, тизесине кандай күч келет ошол тосуп алган адам? Эшикти кармап турат да күч келгенде. Тизеси мененби? Мен мындан башка алгылыктуу бир вариант жок окшойт командада. Ооба, жок. Мен анда кабыл алдым. Демек, мейманкананын алдында мейманды тосуп алуучу кызматкер деп эсептейт экен Эмил мырза. Илгиз мырза, сизде кандайдыр вариант барбы? Урматтуу алып барчы, бул сурооду айтып жатканыңызда айыл менен шаарды салыштырдыңыз. Анан бул кесипте көп эле адам иштей бербесе керек, бул бир илмек. А үчүнчү илмек Кыргызстанда анчейин өнүкпөгөндүгү, көбүнчө Европа мамлекеттери дедик. Анан көбүнчө тирөөнү эске алганда, балким, соңку учурларда менде бир вариант келип атат, бул мор тазалоочулар болушу мүмкүн. Себеби бизде ал кесипке муктаждык анчейин жок, айылда деле өздөрү эле тазалап алат, ал эми шаарда муктаждык бар. Мор тазалаган адамдар. Мор тазалаган адамдар. Урматтуу команда, катышуучулар, мониторго көңүл буруңуздар. Булар мор тазалоочулар экен, урматтуу билермандар. Караңыздар, морду тазалаганда канчалык бутуна, тизесине күч келгендигин байкайбыз. Омурткасына, бурчтарды тазалап атканда. Бешинчи раунд. Бешинчи раунд. Мирлан Абдыразаков Бишкек шаарынан силерге каршы суроо берет. Эмил мырза, чыгармачылыкта кандай жаңылыктар? Чыгармачылыкта жакшы эле. Инстаграм катталуучуларынын саны канчага барды? 1 миллион болуп калдык. 1 миллион болду. Өттү, э? Өттү, 1 миллиондон. 1 миллиондон өттү. Канча жылда 1 миллионго жеттиңиз? Ачканыңыз канча болду Инстаграм? Канча болду? 2013. Жок, 2014 аяк ачкам. 2014, а? Урматтуу билермандар, телекөрүүчү сизге суроосун предмет катары жөнөтүп, сыр сандык аркылуу берип жиберген. Сыр сандык студияга. Эмил мырза Нурлан Токтошев жана Эмил Токтошев, эки Токтошевдин ортосуна келди. Бул сыр сандыктагы буюмду Европадагы зоопарктардын бириндеги маймылдар аябай көп уурдаган Буюм экен. Муну байкаган зоопарк администрациясы маймылдар камалган клеткаларга эскертүү жарыясын жазып илип коюшат. Арызданат да келгендер. Бирок бул жарыяны илүү менен маселе чечилген эмес, Нурлан мырза, жана маймылдар мурдагыдай эле бул буюмду уурдай беришкен. Зоопарк администрациясы ойлонуп көрүп, бул жарыя маселесинде кичинекей бир кемчилик кеткенин байкап калышат. Бул жарыяны даярдоодо жакын келбегиле, ушул буюмуңарды уурдап кетиши мүмкүн деген сөз болушу турган сөз. Эми сиздерге суроо: маймылдар уурдай берген буюм болсо жана ал жарыяны илгенден кийин дагы маймылдар ошол буюмду уурдай берген болсо, сиздер сыр сандыкта ал кайсы уурдалган буюм болушу мүмкүн? Фотоаппарат. Кетти минута. Потому что они туда едут фототь. Очки болушу мүмкүн, мага берип көрсөңүз. Жарыя деп атат го. Азыр убакыт үнөмдөп калсак болот да, убакыт бүттү десеңиз. Очки алгандан кийин баягындай элдер көрбөйт дагы, эме кеткен деп атат да. Жок, токтоп тургула. Очки или фотоаппарат да. Баягы жарыя Убакыт кеңири десең. Жарыя илингенден кийин деле ошо маймыл ушул нерсени уурдай берген, туурабы? Ошо Сен көрбөй очкиңди атпайбы. алып калсаң, Очкисин көрбөй калып албайт да, ал атпайбы? очкисин Ошол баягы убакта жарыяны экономдоп калайлы дейт. Сен экенсиң да, сен. Жок, токто, Сен менин очким уурдап кетти дейли. Мынаны окуй аласың. Мен дагы жаңы очки менен келип окуй берем да аны. Жок. Уурдап кетсең, ага чейинсиң. Уурдап кеткенден кийин. Очки или баш кийим. Очки же ачкыч болушу мүмкүн. Ачкыч вариант Же эмес, баш бирок кийим. ал ачкыч эч кандай. Потому что түбү эле алып кое берет го. Очки экен да, баягы кара очки таап келген Очки алып жакшы коет. вариант. Көзүнүн очкисин ала албайт да, ошондо уурдап кете берет. Же очки, же телефон. Же очки, же телефон. Менен беймарал сүйлөшө бергиле, уже бир Тамак. минут кетти. Ай. Тамак. Колундагы тамакты. Мен неме деп ойлодум эле, бантик окшоп, баягы кыздардын, жаш. Башында баш кийим. Кадыр мырза, Же очки. минут аяктады. Ким жооп берет? Ооба, урматтуу алып баруучу, биз эми командабыздын кичинекейи Эркайымга кезекти берели, Эркайым жооп берсин. Эркайым. Ооба, вариант. Убакытты токтотуп калалы деп бир эки айткандай да болду, бирок команда тактап алалы деди. Эркайым. Урматтуу алып баруучу, биздин оюбузча, бул суроонун жообу очки. Макул, менин оюмча. Менин оюмча. Көз айнек. Көз айнек. Э? Көз айнек, ооба. Анткени ошол жарыяны илгенден кийин дагы эч кандай мындай эме болгон жок деп атпайбы. Жыйынтык. Жыйынтык болгон жок, демек, көз айнек болушу мүмкүн. Эмне себептен көз айнек деп ойлойсуз? Анткени ошол көз айнегин маймылдар алып кое турган болсо, тиги жарыяны окуй албайт да келгендер. Ал үчүн эмес деп атат. Назарга кандай очкини тутуп атасыз, Кадыр мырза? Кара очкиби же көздүн баягы көрүүсүн? Зрениянын очкисин. Зрениянын очкиси. Азыр кара очки чыгып калса, жеңилебизби? Мен ачып көрөйүнчү мынаны сандыкты. Болбосо мындай очки, токтоп туруң, мына кара дагы, зрение дагы. Сизде экөө тең бар турбайбы? Атайын экити алып алдым маймыл. Азыр кара очкини тагынсаңыз, студия кадимкидей көрүнө береби, Икрам мырза? Кадимкидей көрүнөт. Урматтуу алып баруучу, бир тамаша айтайынбы? Икрам зоопаркта иштейт, ошол жакта жашайт. Бул очкилерди ошол Адамдардын очкилери. Анда. Менде дагы бир идея бар да. Мен ойлойм, очкинин, может, солнцезащитный тагышат депчи. Балким, солнцезащитный бир аз карыраак го, анан кийин надписти көрбөй эле кирип кете беришет депчи. Жок, по любому очки болуп атпайбы. Анан башына мындай тагып алат да, башына тагып алганда анан легко вырывать башынанчы. Түшүнүктүү, мен жоопту кабыл алдым. Эми биз сыр сандыкка назар салалы. Эмне бар сыр сандыктын ичинде? Бул көз айнек. Урматтуу команда, жооп туура. Анткени жарыяны аябай майда тамгалар менен жазып койгон үчүн зоопарк эс алуучулар жарыяны окуганы мынтип жакын барганда, очкини алып коебу же албай барабы, маймылдар ошол жерден кайра очкини оңой эле алып койгон да. Эмил мырза, команданын жообу туура, 3-2 эсеп. Икрам бекеринен эки түрлүү очки алып жүрбөйт экен да анда, Икрам. Өзүнүкүнө тийбейт. Соо экен да өткөзүп. Оюн улантылат. Алтынчы раунд, алтынчы раунд. Командада шанс бар, оюнду жеңип алса болот. Ал үчүн. Көбүрөөк изденип, аябай көбүрөөк талкуу кылыш керек. Сабира Арынова Балыкчы шаарынан силерге каршы суроо берет. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн No Name командасы биздин студияда. Жакы сериялардын биринчи туру. Бизге суроо жөнөтүүнү уланта берсеңиздер болот. Инстаграмда барбыз, Фейсбукта барбыз жана Ютубка комментарий калтырсаңыздар болот. Суроону окуйм. Эркайым минута үнөмдөп калсак болот эле деп отурат өкүнүп. Урматтуу билермандар, орустарда, Россияда бир Константин Задорожный деген мамлекеттик бир ишмер бар. Ошол Задорожныйдын айтымында, бир спортчу түш көрөт экен. Түшүндө ал өзүнүн дайыма колдонуп жүргөн спорт буюмун кылыч катары пайдаланат экен. Түшүндө, Икрам мырза, ар дайым колдонуп жүргөн спорт шайманы, буюму. Уйкудан турса, эми чочуп уйкудан турса, анын ошол нерсеси кадимкидей эле ордунда турган экен. А бул түшүм турбайбы дептир. Түшүндө кадимки кылыч катары пайдаланып атат ошол өзү спортто колдонуп жүргөн буюмду. Эмил мырза, эми сиздерге суроо: анын кайсы спорттук буюму тууралуу сөз болуп жатат? Түшүндө эмнеге кылычка айланып кетти жана ал кайсы спорттук буюм? Минута кетти. Эме, конькинин учу, может. Эмнеде фехтование эмеспи? Баягы эмеспи мында? Да, может, фехтование, да. Ойгонсо, ал нерсе ордунда турат дейт, значит. Турат да, илинип турат да. Ал үйүнө алып кетет да, алып барып үйүндө бар да. Колуна кармай турган нерсе, постоянно жанында тура турган нерсе эмеспи? Ловушка кылып айтабы бизди? Ооба да, бул жерде азыр өтө мүмкүн. Ловушка кылбай эле. Кылыч катары. Россияда өнүккөн спортторду карайбыз. Хоккей. Коньки. Коньки, хоккейде аликидай узун маанек ура турган эмне деп коет эле ошону? Неме? Ошо кылычка окшош кармаса. Ооба. Кайсыл? Формасы. Хоккейди урасың го. Клюшка деп эле. Мындай эмне деп Жок. коет эле ошону? Клюшка ал мындай Шайба. эмеси. Шайба. А, анда. Шайба. Клюшка дейт. А, ошо клюшка болобу да? Ошо. Ошосу может. Дагы эмне бар Россияда спортто? Футболдон наки? Жок, волейболдон күчтүү мисалычы. Сетке кылыч. Биатлон бар, лыжа бар, кышкы спорттор. Лыжанын аликидай бар, узун го, кылычка окшош ал дагы. Бирок ал экөө да, а экөө да. Ошондой бирөө болуш керек экен да окшоштуруш үчүн. Же фехтование, же хоккей эмеси болот. Хоккей менен эле мынау экен да, эки вариант бар экен да. Эме эмеспи? Жок, ал анчалык деле неме болгон эмес. Мондай эмес. Бирок ошол түшүн эмнеге айтып берди дейм да. Ал негизи кылычтуу кылыч эмеспи? Кылычтуу кылыч эмеспи фехтованияныкы? Кадыр мырза, караңыздар, суроодо айтылып атат: ойгонуп кетсе, ошол спорттук буюм кадимкидей эле ордунда туруптур. Спортчу ойгонуп кетсе, үйүндө туруп атат, үйүндө турат. Негизи спорттук буюмдар ошол комплекстин өзүндө болот, мунун үйүндө турат ошол буюмчу. Демек, бул аны такай өзү менен алып жүрөт да. Туура эле айттым, өзүнүн жанында жүрөт да. Значит, өзүнүн жанында жүрсө, алики чоң нерсени көтөрүп жүрбөсө керек. Эч кимибиздики жакын болбой атат, ошого ойлонуп атабыз, урматтуу алып баруучу. Мен жооп бере берем. Эмил мырза. Мен ошо эми эмне үчүн билбейм, бирок ушундай неме келип атат мага, хоккейдин клюшкасы эле деп ойлоп атам мен, клюшка дейм да. Хоккейдин клюшкасы. Түшүнүктүү, жооп кабыл алынат. Бул буюмду биз дагы колдонуп көргөнбүз, сиз дагы, Кадыр мырза, колдонгонсуз. Эмил, билем, Эмил кармаган ошол буюмду, Эмил. Может быть, эме, бабочка, бычак. Эмил Токтошев. Бабочка, бычак. Бул буюмду кармаган. Кий эмеспи? Кадыр мырза, сиз да кармагансыз. Болду, Бул айтып койдук. бильярд кийи, урматтуу билермандар. Мен айттым го, кий. Бильярд кийи, анткени үйүндө тургандыгы ушул суроого жоопко илмек болчу да. Анткени билесиздер, классиктер ар дайым кийди жаны менен жанын алып жүрөт да, көчөгө таштабайт. Россия деп баштадыңыз, дүйнөлүк спорт дебейсизби? Жок, бирок жакындаштык бита аликидай. Эсеп 4-2, эсеп 4-2. Чамдаңыздар, чамдаңыздар, жетинчи раунд. No Name тупой экенбиз. Жетинчи раунд. Жетинчи раунд. Нонеймде шанс бар, Нонеймде шанс бар. Мирлан Жокоев Токмок шаарынан силерге каршы суроо берет. Динара, канча кинофильмге тартылдыңыз жалпы? Тогуз же сегиз, тогуз болду окшойт. Нонеймде канча жылдан бери, мындай канча жылдан баштап ойноп баштагансыз Нонеймде? 2013төн бери. 2013. Суроо, урматтуу команда. Адал принциптери менен бир иштеген ресторандын бир кардары, ар дайымкы кардары бар экен. Айталык, Икрам же болбосо Кадыр же Эмил же Нурлан. Тамак ашка төлөнүп, андан артып калган акчаны кайрымдуулук үчүн кутучага салайын деп жатып, ушул нерсени көрүп аябай таң калды. Эмил мырза, адал ресторандын кардары тамак ашка төлөнгөн акчадан артып калган акчаны эми кайрымдуулук, баягы кутучалар бар го, ошол жерге салайын деп жатып, ушул нерсени көрүп аябай таң калды. Урматтуу билермандар, ал эмнени байкап калды ал адал ресторанда? Кетти минута. Жарыяны байкашы мүмкүн да. Эмне деген жарыя? Кутучанын ордуна что то бирдемке бар да. Балким, ошол ресторан өзү дагы береттир тамакты. Может, түшкөн эмеден ушунча пайызы бияка жумшалат деп өзү эме кылаттыр. Анда жарыяда бир нерсени байкап калды. Жарыяда баягы кутучадылар жок, ошонун ордуна деп атат да. Эмне болушу мүмкүн? Жок, бул жерде адал дегенде караганда, ал жерде, возможно, спиртной да, спиртной идишине салып атышты аларчы, чогултупчу, анан ошодон түшкөн бул ичилген, анан ушуну коюп койдубу депчи. Типа ошол. Кутуча өзү, мисалы үчүн, пивонуку же арактыкы. Таң кала турган. Адал ресторанда таң калып аткан болсо, значит, арамыраак бир нерсе көрүп калды да. Эми бул азыр арам дегенде биз кальян, арак деп может быть, может быть, кутуча чочконун формасында. Болушу мүмкүн. Копилка чочко. Копилка чочко балкимди. Ты умница. Дика. Я еще не уверена. Так, суроо Дика жооп берет деп коеюн. Урматтуу алып баруучу. Убакыт бүттү, Кадыр мырза. Динара айым жооп берет. Динара Багышбаева. Эми мен ойлойм, туурабы, туура эмеспи, бирок адал ресторан болуп аткандан кийин кутучанын формасы, ошо сала турган кутуча, балким, чочконун копилкасы, чочконун формасында. Чочко да эми. А чочко ресторанда бул вообще негизи мусулманчылыкта харам деп, арам деп эсептелинет да. Балким, ошол копилка чочконуку болгонуна таң калтыргандыр. Жооп кабыл алынат. Демек, акча салуучу кутуча чочконун формасында болгондугу үчүн ал таң калып калды деди. Чындыгында эле ал чочконун формасындагы кутуча болчу. Жооп туура. 3-4 эсеп. Оюн улантылат. Сегизинчи раунд. Сегизинчи раунд. Икрам мырза азыр айткандай, адал ресторанда ал, демек, адалга туура эмес келген көрүнүштү байкап калышы мүмкүн. Акча салайын деп жатып эле, акча салгыч чочконун формасында экенин көрүп таң калды. Ай, бул өзү адал болуп жатса, жок дегенде башка бир нерсенин кутучасы болсо жакшы болмок депчи. Канатбек Жолдошбаев Ак-Суу районунан сиздерге каршы суроо берет. Фото суроо. Кыргыз үйгө келебиз. Өзүбүздүн кыргыз үйгө. Мен жалпы көрүнүшүн көрсөтөм биринчи. Ушул кыргыз үйдүн ички көрүнүшү, жалпы көрүнүшү. Кыргыз үй, билесиздер, оң жак, сол жак болуп, оң тарабы аялдар тарап деп айтылат, сол тарабы эркектер тарабы деп айтылат. Сиздерге ошол киргендеги көрүнүш көрүнүп турат азыр. Маселе ошол төргө жакыныраак сол жактагы мына бул буюм тууралуу болмокчу, урматтуу команда. Бул эркектер тарабында турат. Кыргыз боз үйүнүн ички жасалгасында бир топ кызыктуу көрүнүштөр бар. Албетте, ыңгайлуулук биринчи кезекте. Бул үйдүн сол тарабы эркектер тарабы деп айтылат. Курал жарак, ат жабдыктары жана эркектердин кийими турат. Сиздер көрүп турган ушул туш кийиз сымал асты жагы бир аз бош ташталып, анан кереге тарапка байланган, асты жагында бир аз бош турат. Мына ушул көрүнүш дейли кыргыз үйдүн ичиндеги. Эми сиздерге суроо. Бул эмне максатты аткарат? Кетти минута. Неме эмеспи? Раздевалка эмеспи? А? Раздевалка эмес? Жок, раздевалка эмес, бул кичинекей эле экен. 1 метр квадраттын тегереги болжол менен. Койсо раздевалка болуп калышы мүмкүн. Раздевалка болуп калат да, наракта. Жок, мына түшпөй турганда суроо берип атасызбы же түшсөң болобу? Жок, түшпөйт бул, түшпөйт. Түшпөйт. Ошону айтып койсоңуз. Бул бирдемкени бекитип турат, артында бир жашпалар тийип койбосун деп курал жаракты бийикте экен. Кана патриоттор? Жерге калпакты коюп койбойбу бийик жактан? Эгер бийигирээкте илинип турган болсо, жаш балдар жетпесин дейт. Курал жарак. Бул эркектер тараптап алганда, аялдар Балким- өзү тараптап, баягы ашканага оного окшогон, ал өзү тарапта, эркек Балким, тарапта болсо, значит, оружие. эркекке тиешелүү. Оружие бардыр. Жок, ошону айтып атам. Жатаарда неме, волк солк чыкса, ошол жерден эле алып эле. Боз үйдө сөзсүз түрдө болот, бирок аны сандыкка салат же бийикке илет да, жаш Ошол балдардан эме балким болушу анан үчүн. жабып коюптур. Жок, аял кишини башка эч кимге көрсөтпөй бекитип кое турган нерсеси бар го. Ушу эркектин кандай нерселери бар, ошол жака коюп койсо болот, может. Монтип жатканда күн тийбесин деген неме, күн чагылып тийбесин деген. Сыртка чыгып келесиңби, ооба? Жок, бул жерде азыр, Икрам, сеники жакындашып атат, чтобы мындай кубланы, эме, кыбланы белги болуш үчүн. Эми анын артына бир нерсе коеюн десе эле, жөн эле илип коюптур да, түшүп кетет да, туурабы? Коем десе, башка жерге эле кое коюш керек да, куран китеп коюш керек. Куран китеп, жай намаз коюлушу мүмкүн ошол жергечи, мисалы, башка каяка коюшу мүмкүн? Аял кишилер куран китеп окубайбы, эмне? Жок, окуйт, ошол жака карап окуй берет да. Эми мындай аял киши жака деле койсо болот эле да, эми эркек жака коюптур да. Ооба. Көшөгө башка жагына турат. Полный вариант бир кылып айтып коелу, Икрам. Урматтуу алып баруучу. Угуп атам. Бул сурооңузга Икрам мырза өзүн өзү сынап көрөт. Икрам мырза жооп берет. Икрам мырза. Эки вариантты жакындаштырып айта бер, бириктирип. Кайсы эки вариантты? Бизде эме, кеңешип кесилген бармак оорубайт дейт деп эле десек. Кыбла тарап. Эркектер тарапта. Кыбла тарап жана анын артында ошо жайнамаз, китептер турган деп ойлойбуз. Мунун артында китеп жана жайнамаз коюлат. Негизинен кыбла тарапты көрсөтүп турган нерсе да. Негизги басымды ошого коесуз. Ооба. Жооп кабыл алынат. Эми бул көчмөндөр цивилизациясына байланыштуу нерсе. Семетей мырза, сизде пикир барбы? Мен алгылыктуу ой чыгара албадым, урматтуу алып баруучу. Ар тараптуу ойлонуп көрдүк. Балким, команда деле айтып атты, курал жарак койгонбу, эми куралды андай өйдө койбосо керек. Калича айым, сизде кандай пикир бар? Мен боз үйдө эме чоңойгон эле кызмын. Биз муну эме, эркектер жака илингенин мен жакшы азыр билбейт экенмин. Бизде экөө бар эле, эки жагында илинип турчу эле боз үйдүн. Анан буга биз жөн эле буюм теримдерди эле коет элек, кийимдерди көбүнчө. Мындай эшиктен келип эле ошонун үстүнө коюп коет элек да. Кандай кийим? Мына, мисалы үчүн, баш кийим, мисалы, эмеде, боз үйдө эме жана керегенин башына баш кийимди тебетейди илинбейт да, мындай кылып илинбейт. Жүктүн үстүнө койсоң, түшүп кетет. Анан биз тайтам тебетейин ошол жака коюп коет элек. Тайнем тебетейди тебеленбесин, анан ал тийбегиле деп ошол жака коюп койчу эле. Көбүнчө үйдүн ичинде, баягы ичинде, тебетейдин ичинде такыясы, топсу болчу эле, ошо менен отурганда тебетейди ошол жака коюп коет элек. Анан мына атайын бир максатта пайдаланылганын мен чын билбейт экенмин, анда кичинекей элем. Түшүнүктүү. Эми туура жооп, урматтуу команда. Сиздерге далил катары ушул боз үй жөнүндө репортаждын ушул жеринен сиздерге үзүндү беремин. Бул жерге эмне коет экен? Бул жерге баш кийимдерди коюучу жер, урматтуу команда. Мына, мынакей тебетей, малакай, такыя, мына ушундай баш кийимди коюучу атайын ыңгайлашкан жер болуп эсептелет экен. Калича айымдын эс тутуму туура эле экен. Баш кийим сакталуучу жер, урматтуу команда. Эсеп 5-3, 9-раунд. Эми чамдаңыздар, Кадыр мырза. Абал бир аз кооптуураак. Абал, чамдаңыздар, аракет кылыңыздар. Азамат Бекматов Ош шаарынан сиздерге каршы суроо берет. Фото суроо. Самаркандка ким барган? Икрам, баргансызбы? Ким барган Самаркандка? Эч ким бар элекпи? Бар элек. Анда суроону угабыз. Өзбекстандын эң туристтерди тарткан бир топ эле шаарлары бар. Анын ичинен Самарканд өзүнүн тарыхый өзгөчөлүктөрү менен белгилүү. Самаркандда зыярат кылуучу жерлердин ичинен эң кызыктуу жайы мына ушул жер. Бул мавзолей деп айтылат тагыраагы. Бул ыйык Даниил же Данияр Хаджанын сөөгү жайгашкан мавзолей Самарканддагы. Бул жер Өзбекстанда эң белгилүү жер болуп, үч диндик конфессиянын журулушкан жери деп дагы айтылып келет. Анткени Даниил кадимки Сулайман пайгамбардын тукумунан деп эсептелинет. Сиздер азыр ошол Даниил Хаджанын табыты жаткан жерди көрүп турасыздар. Бул табыттын өзгөчөлүгү адаттан тыш узундугунда. Караңыздар, табыт 2 метрдин тегерегинде эле болот өзүчү. Бул табыттын узундугу 20 метр. Урматтуу команда, 20 метр узундукта. Ушул Узундук тууралуу калк арасында эки уламыш бар, Икрам мырза, эки уламыш бар. Биринчиси, жыл өткөн сайын сөөктүн калдыктары узарып барат экен. Бул уламыш, ушундай легенда. Ал эми экинчи легенда: эгерде сырттан душмандар келип калса, ушундай, ушундай, ушундай деген легенда экен. Эми сиздер ошонун улантысын таап бериңиздер. Эмне үчүн 20 метр узундукта бул табыт жатат? Экинчи легенда эмне деп айтылышы мүмкүн? Минута кетти. Сырттан душмандар кирип, мынанын немесине, сөөгүн алып кетебиз десе, кайыр 20 метр кайырды казыйбыз, кайырды казып казыгычы уже биздикилер келип калат деген маани болуш керек. Бул жерде душмандар келип калса, сөөккө келеби ошондо? Ооба, мына неме адам да, белгилүү адам да. Балким, неме, ошо таппай, балким. И неме болуш да мүмкүн да, душмандар келип калса, алики да окоп да кылып колдонушу мүмкүн, ошого 20 метр казып койгон узун кылып. Ой, ачыппы. Биринчи вариантыңыз жакшыраак экен. Икрам, мына эстесең, мына эстеп атасың го. Так, эмне себептен 20 метр? 2 метр болсо 10 эсе көп экен да бул жерде. Душмандар келсе деп атат да. Душмандар келип, эгер мынанын сөөгүн алам деп издеп калат, каягында экен, 20 метр казый берет, казый берет, убакыт кетет, кармалып калат. Бир варианты ошо. Экинчи варианты: душмандар келсе, даяр казылганга түшүп туруп, окоп кылып атышат. Башка кандай варианты бар? Сразу көмөбү? Может, бекингени. Ошо окоп да эми, бекинген, башка окоп. Же чоңдугунан ушундай. Кадыр мырза. Деп команданын башка мүчөлөрүнөн эч кандай, то есть жакыныраак жооп болбоду. Ошондуктан акыркы суроону дагы Жеңилсек жаман болот ага. Икрам мырза жооп берет. Икрам мырза. Менде эки вариант бар, туурасын тандап алыңчы. Сизге бир мүнөттө убакыт койсом. Эми бул жооп эмес, просто илгери адамдар узун болгон. Мисалы үчүн, биз да тарыхта окусак, Адам алейхисаламдар 40 метр дейт, ушундай болгон бойлору. Эми Сулайман алейхисалам мезгилиндеги адам болсо, бул адам Жок, Сулайман алейхисалам тукуму деп айтылат экен. Тукуму. Бул кийинки, бери жактагы адам, бирок белгилүү адам. Значит, анда мунун боюна тиешеси жок. Душмандар келип калса деген жерде душмандар эмнеге келиши мүмкүн? Ушул адамдын мындай популярдуу болгону үчүн ушул адамдын сөөгүн казыганы келиши мүмкүн да, туурабы? Значит, кайерден казышты билбей, атайын узун кылынган, ошо казыгыча өзүбүзкүлөр келип калат деп, өзү 2 метр болсо, 20 метр узун кылган, сөөк точно каерде экендигин билдирбеш үчүн. Жооп кабыл алынат. Бекиниш үчүн да болуп калышы мүмкүн. Ошондо дагы айтып коелу, талашкан болбой эле болот экен да. Эми спорный кылып, мынаны жеңишибиз керек. Мен туура жоопту айтам. Туура жооп: Даниил же болбосо Данияр Ходжанын табытынын мындай узундукта болушу, муну айрым маалыматтарга караганда Темирлан алып келген деп айтылат Самаркандка. Эгерде душман келип калса, бул эми чындыгында пайгамбардын тукуму да, мунун сөөгүн уурдамакчы болуп калса, мунун чыныгы табыты, ошо 1 метр же 2 метр табыты ушул 20 метр жердин кайсы жеринде экендигин билбей калат деген ойдо. Жооп туура, жооп туура. Мына ошол максатта атайын узун кылышкан экен. Оюн кайра улана турган болду. Башка жок. Икрам мырза бир упай алып келди, 5-4. Дагы деле абал кооптуураак. 10-раунд, 10-раунд. Шанс бар, бирок команда аябай бачым ойнош керек, бачым ойнош керек. Алтыбай Кадырбаев Бишкек шаарынан силерге каршы суроо берет. Урматтуу билермандар, урматтуу команда, 1958, 1972, 1985, 2002, 2015, ушул жылдарда Кыргызстанда бир өзгөчөлүк болгон. Урматтуу команда, керек болсо 2002-жылдагы өзгөчөлүктүн урматына Бишкектен батир да белек кылынган. 2002-жылдагы өзгөчөлүктүн урматына. Урматтуу билермандар, кандай өзгөчөлүктөр тууралуу сөз болуп жатат? Бул жылдар эмнени түшүндүрөт Кыргызстанда? Кетти минута. Болбоду беле катуу? 2015 десек, калгандары болот экен да. Азыр жакыныраак бизге 2015 экен да. 2015 эмне болду? 7 жыл мурун эмне болду? Өтө катуу. Өтө катуу сел болсо, полный айылга берет да. Бул бир эле баатыр берген. Значит, жер титирөө болгон да, какой то үйлөр жабыркаган и жительдерге. Алайда Курада канчанчы жылы болду? Жер титирөө болду го ошол жерде. Менин оюмча, мындай болуп атат да: 2015-жылы алтынчы миллионунчу адам төрөлбөдү беле? Ооба. Төрөлдү эле. Сан жакшы эле. Жок, алтын ал канча? Канчанчы жыл дейсиң? Канчанчы жыл дейсиң? 2015. 2015-жыл эмес, 2015-жыл эмес болсо керек ал, доско. Алтынчы миллионунчу. Анан 2002 эмне болушу мүмкүн, мисалы? Баягындай Эме эмеспи? Үч эм, төрт эм ушулар эмеспи, чындап баягы үч төрттөн туушту го аялдар. Жок, бул жердечи, азырчы эң биринчи 58ден 72ге чейинчи 14 жыл болуп атат. Кадыр мырза, кийин 13. Убакыт аяктады. Может, ошолдур. Мен өзүм аракет кылып көрөйүнбү? Капитан, капитан. Ооба. Утулсаң дагы сен. Урматтуу алып баруучу, бул жерде эми команда менен бир аз талкуулаштык, бирок жакшы талкууга жетишпей калдык. Ошентсе дагы, бул жылдар аралыгында Кыргызстанда калкыбыздын саны бир белгилүү бир санга жеткен үчүн, ошо белгилүү сандагы адам төрөлгөндүгү үчүн, менимче, ошол инсандарга батир берилсе керек деп ойлойбуз да. Кайсы белгилүү сан, мисалы үчүн? Мисалы, 2015-жылы 6 миллион болгон болсок, 2002-жылы, может, 5 миллион электир, 1985-жылы, может, 4 миллион миллиондогон миллионниктерге, мындайча айтканда. Түшүнүктүү, жооп кабыл алынат. Бул жылдары ар миллионунчу кыргыз жаран төрөлүп жана үч бөлмөлүү батир берилген ошол ымыркайлардын ата энесине. Жооп туура, 5-5. Чечүүчү раунд же айландыруунун кереги жок. Акыркы 11-суроону ойнойбуз. Актив Дизайн, биздин өнөктөштүн суроосу сиздерге: Россиядагы белгилүү бир инсандын минип жүргөн автоунаасынын номери жөнүндөгү суроо. Белгилүү адам минип жүргөн унаанын номерин сиздерге көрсөтөм. Албетте, биз бекитип койгонбуз, бирок сандар турат, сериясы биз атайын бекитип койдук. Икрам мырза, ал инсандан бул номерди өзүңүз атайын буйрутма берип жасаткансызбы деп сурашканда, жок, муну мага ГАИ кызматкерлери өздөрү айтып, эми сиз ушундай серияны алып жүргөнүңүз жакшы деп, алар белек кылып беришти дейт. Билесиздер, Россияда сериялар негизинен үч инициалдан турат, үч тамгадан. Сиздер бул унаадагы бекитилген үч тамганы тапсаңыздар, анда унаа ээсинин ким экенин дагы табасыздар. Урматтуу команда, номерде кайсы тамгалар жашырылган? Бул белгилүү инсандын унаасы. Минута кетти. Же мамлекеттин башчысынын. Үч тамгадан баягы неменин аты кандай эле? Бекиткен нерселерин табышыбыз. Мафия киносу бар эле го, аты ким эле ошону? Аты чыгат экен. Безруков Сергей. Сергей, сер болсо, бери ягына кошуп коелу, сыр. Россияда кайсыл тамгалар эже колдонулат? Жок, азыр бул жерде ошол Белгилүү деп атат да. Белгилүү. Эме. Тапса эле болду да. Тамгаларда жазылган да ошол, э. Ооба, аты да атына жакындап атпайбы. Мисалы, мындай жазылганда, мына Гусейн Гасанов ГГ кылып койгон го, ошондой сыяктуу эле бул үч тамга деп атат да. Азыр ошол. Алдында эки тамга, буягында үч тамга, ошондой болуп атабы азыр? Жок, өзү үч тамга бар. Могу жерде бир тамга бар, мына жерде эки тамга бар. Ооба, ошо. Бир, Ошо. анан эки. Анда үч эле. Жок, актер деп атпайбы? Актер деген жок, белгилүү адам деди. Белгилүү адам деп, белгилүү адам деп атат. Белгилүү адам болсо, бул ким? ГАИлер тосуп деди. ГАИлер өздөрү белек кылган деди. Балилер өзүлөрү совет деп атат, айтып атат да. Жок, номерди Атайын алдыңар дегенде, ушундай алынып калды деди го. Өзү белек кылды деди, значит, бул жерде иштейт да бул адам. Кадыр мырза, Эмил мырза, сизге ушул номерге байланыштуу бир суроо пайда болуп калды. Сиз 2002 йома, э? Жок, меники 02202 йома. 02202 йома. Сиз буйрутма менен алгансыз, э? Жок, мен деле ГАИлер айткан жок, чын, нерсе эмеси жок. Йома деген алып алсаң, үч тамга жакында чыгат. Адан Эге келсек көп бар го десем, жакында чыгат деп ГАИлер эле. Өздөрү сунуштаган. Жакшы экен, жакшы экен. Демек, бул. Адамга дагы ГАИ кызматкерлери өздөрү сунуштаган экен: «Сиз ушуну эле алып алсаңыз, сизге аябай төп келет», — депчи. Демек, ал инсандын ушул тамгага аябай тыгыз бир байланыштыгы бар, шоу бизнестеги адам. Ана ошо 001 бул. Үч тамга. Кадыр мырза, айтыңыз. Болду, мен өзүм жооп берем. Биздин чөйрөдөн болушу мүмкүн. Бул жерде 001 Александр Масляковдун машинасы, КВН болушу мүмкүн. КВН? Да. Эң акыркы секундаларда бул пикир сизге кантип келип калды? Эмеге ушул КВНщиктер келдик бүгүнкү оюнга. Анан биздин тармагыбызда мен суроо күткөнмүн негизичи. Суроо болбоду. Анан айла жок, шоу бизнес, Москва дегендиктен ушу Масляков оюма келди. Ушул номердин оригиналын азыр мен сиздерге көрсөтөм. Бул Александр Масляков, КВНдин негиздөөчүсү. КВН деген атайын серияны ГАИ кызматкерлери буга белек кылган. Демек, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу билермандар, бүгүнкү оюнда No Name командасы келип, 6-5 эсебинде бир упай айырма менен жеңишке жетишти. Куттуктайбыз. Кадыр мырза, капитан катары эки ооз сөз: бүгүнкү оюн сизге кандай таасир калтырды жана сиздер бүгүнкү суроодон кайсы суроону мыкты деп эсептейсиздер? Урматтуу алып баруучу, биринчиден, ушул команданын атынан чын жүрөктөн ыраазычылык билдиребиз ушул оюнга бизди чакырганыңыздарга. Анан экинчиден, колдон келишинче аракет кылдык. Бул утуш жалпы команданыкы, бул мээнет жалпы команданыкы. Суроо берген, жалпы суроо узаткандарга, бизди көрүп аткан көрөрмандарга, ушул ЛТРдин жамаатына, ушул жерде турган, артыбызда турган, колдоп турган командага ыраазычылык билдиребиз. Бизге жакты, бат бат чакырып туруңуз, буюрса келип турабыз. Рахмат. Суроону кайсы суроо болду? Сиздердин угуп көрөлү. Эми улуттук идеологияга басым жасап, боз үй тандап коелу анда. Урматтуу алып баруучу, команда менен кеңешип, ошол боз үй тууралуу бизге суроо узатканбыз, ошону тандадык. Боз үй тууралуу суроо, ошол жанагы баш кийим койгуч суроо. Демек, бүгүн команданын тандоосу боюнча мыкты суроо болуптур. Биз баардык телекөрүүчүлөрдү куттуктайбыз. Ушундай кызыктуу суроолорду жөнөтүп туруңуздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Чоң рахмат. Командага дагы рахмат. Эми биз оюндун соңунда биз ар дайым позитив менен жыйынтыктайбыз. Студияга Барбол шириндиктери. Барбол адал, таттуу, дайыма жаңы гана. Сиздерге торт, шириндиктер. Ал эми Актив Дизайндын кичинекей акчалай сыйлыгын биз анда Икрам мырзага ыйгарабыз. Икрам мырза, сизге чоң рахмат, куттуктайбыз. Бүгүнкү оюн мына ушундай аяктады. No Name жеңишке жетишти. Кайрадан көрүшкөнчө, ассалому алейкум, аман болуңуздар, чоң рахмат.